Курани Карим ар дайым бир ишти кылсаң, майын чыгарып кыл дейт, жакшы кыл дейт. Эптеп септеп эле акча таап, өзүңдү жаның бак дебейт. Ошон үчүн Курани Каримде карасаң, аятта: «Ани амал сабигат», көрдүңөрбү? Ошол соот кийимдерди кенен кылгын, узун кылгын, ал пайдасына тийсин аларды элдердин. «Ва фиссард», анын шакектерини не кылгын? Бирдей кылгын. Бирөөсү чоңураак, бирөөсү кичинекей, бирөөсү мындай жогон, бирөөсү ничке болуп калбасын. Бүт баардыгы эмне болсун? Баягыдай заводдогудай эмне болсун? Бири бириге шакектер уйгашкан, дал келе турган болсун, өлчөмдөрү чырайлуу болсун. Андан кийин жакшы амал кылгыла деп атат. Биринчи Алла Таала айтып атат: ишиңди кыл, кийимдериңди чырайлуу кылып тик. Кийин эми салих амалдарды кыл дейт. Ошон үчүн касбу халал фариза ба'дал фараиз. Биринчи учурда жегениң халал болуш керек, анан салих амал болот. Курани Каримде Аллах Субханала Таала пайгамбарларга кайрылганда: «Я аюхар русул, кулу мин тайибат ва амалу салиха». Биринчи кулу мин тайибат, эмне кылгыла? Халалдан жегиле. Ва амалу салиха, эми салих амалдар кылгыла дейт. Ошон үчүн бизде айтат: лукмаң халал болсо, дубаң анан кабыл болот дейт. Лукмаң халал болсо, жегениң халал болсо, анан дубаң кабыл болот дейт. Жегениң халал болсо, эми сен жакшы амал кыласың. Себеби амал бул жеген тамактын асары, натыйжасы. Харам жеген адамга Аллах Субханала Таала, баарыбыз сактасын, амалга тофук берип болбойт. Анын жүрөгү карайып кеткен, ички дүйнөсү карайып кеткен. Эми ал жакшы амалга келбейт, себеби анын жегени, ичкени харам. Ал харамдын таасири сөзсүз амалыңа тиет, түшүндүңөрбү? Ошон үчүн Курани Каримде Аллах Субханала Таала биринчи: «Көрдүңөрбү, биринчи амал кыл, пешенетер кылып иште, халалдан тап, эми жакшы амалдарды кылгыла» дейт. Жакшы амалдарды эми кылгыла дейт. Ошон үчүн пешенетер кылып акча табышчылык бул дагы ибадат, бул дагы ибадат, бул дагы дин. Үй бүлөмдү багам дешилик, бул дагы өзүңдүн курсагыңды харамдан сактайын, халалдан жейин деп эртең менен кечкече иштесең, бул дагы шариятыбызда дин деп эсептелинет.